Ассалому алейкум, урматтуу Сахалин шаарында жашап эмгектенген мекендештер! Жалал Абад областына караштуу Майлуу Суу шаарынын тургуну, 2003-жылы туулган Ниязов Зарылбек инибиз үстүбүздөгү жылдын 4-октябрь 12лер чамасында курулуш компаниясында иштеп жатып, фасадта иштеп жаткан жайынан капысынан тактай сынып, үчүнчү кабаттан кулап түшкөн. Азыркы учурда абалы аябай оор. Жамбаш жарасы экиге бөлүнүп калгандыктан, операция кылганга 600 миңдей акча каражаты жумшалышы күтүлүүдө. Андыктан сиздердин жардамыңыздарга муктаж. Урматтуу мусулман бир туугандар, келиңиздер, Алланын ыраазычылыгы үчүн Зарлык энебиздин бутуна туруп кетишине сиздер гана себепчи боло аласыздар. Андыктан колуңуздардан келишинче жардам көрсөтүүнү унутпаңыздар. Байланыш үчүн, акча которуу үчүн төмөнкү номерге кайрылсаңыздар болот: 8 996 379 59 64. Баардыгыңыздардан Алла ыраазы болгон болсун.